Kondar assalamu alaykum. Jalpa katталуучулар, Nurkey YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Саламатсыздарбы, урматтуу авто сүйүүчүлөр. Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз, туугандар. Бүгүн күнгө демалыш күнү, Rio Автоуна базары. Сиздер жайлуураак, жумшагыраак отуруп алып, кеңири менен тамаша кылыңыздарчы, жатып алып тамаша кылыңыздарчы. Мен силерге бул чыгарылышта ушул 5-чи сектор боюнча жакшылап видео тартып көрсөтөйүн аларга болгон баалар боюнча. Так, силер даяр болсоңуздар, мен даярмын. Кирип бараткан эле биз оң жак, сол жакты тартабыз. Так, жакшы. Максим шоролор өтүп атат. Күн аябай ысык. Бул эмне экен бул? Ассалому алейкум. Канча экен бул байка? 35 сом. 35 сом. Бирөөнү куюңуз. Кандар. Бул атын неле? Не деп койдуңуздар? Райхан. Райхан чалап, э? Ана. Ана сага. Чоң проблема. Кич не керек эмес те? Мага жетет окшойт, э? Сизге жетет. Жакшы бол. Куюңуз бир да. 35 сом болду, э? Бол, 35тиктен куюңузчу. Не, блок бол. Сагынган болсоңуздар бир сыйра комментарийге жазып коюңуздар. Сиздердин ордуңуздарга да ичип коебуз. Өзүңүз домашный да, э? Ии, домашный. Жана мына акча фитти тартканда ошол жака түшүп калыптыр. Эстебинде. Бисмилла рахмана рахим туугандар. Караңыздарчы. Эл аябай көп. Охо. Пай. Охо. Күйүп турган жерди басты го я. Стакан кайга коебуз? Мынжерге. Ах, Алла разы болсун. Сиз ушул жума эле чыктыңыз окшойт, а? Биринчи жума. Биринчи жума, э? Аа, жакшы. Ар жума чыгып туруң эм. Көрсө, иншаллах. Караңыздарчы ичине. Бул баклажкалардын ичинде муз, баклажан, болгарский, райхан, бадырым бар экен ичинде. Лимон дагы бар окшойт, а? Охо, жакшы. 500, 700, 800, 900, 600. 500 mi? Allah razı olsun. Aşk olsun Ayke. Bursa çıkıp durasız ha? Şu Bursa inşallah. Al, cakşa. İyi gelik. Так, bakты заправка кылдык туугандар, баштай эле ми? Мен силерге бул чыгарылышта мынагу көлөкөдөгү машинелерди бир четтен тартып көрсөтөйүн. Ушул жакка да таза машинелер чыгат, өзүңүздөр билесиздер. Бисмилла рахмана рахим. Элдин көптүгүн караңыздар, э. Так, кеттик анда мына ушул Honda'дан баштайлычы. Honda Mobile дейт, 2002 1.5 дейт, абалы жакшы дейт, срочно деп коюптур. Басын көрүңүздөр. Квадратный болот. Состояниясы жакшы экен. Номерге чала бересиздер, 04 Jalabatский учет. Андан кийин HS боюнча, HS даяр эмес экен. Муну Passat'тарды тартабыз. Машина сатылдыбы шеп? Жок. Информация жок экен да. Жазбадыңызбы? Зериктиңиз а? А, болду. Так, Ford Fox. 2003 1.5 объемда автомат коробка 300 000 сом. Э, номер жаман сонун го. 77 экен, ой. Так, Ford Fox экен, көрүңүздөрчү. Канча эми колго тиери? Колго тиери канча? Окончательно Honda говорит. 280. Сиз беркеңиз, э, байка сиз беркеңиз. 280 деп ички салон көрсөтөйлү. Так, алдыңкы эки айнек көтөрүш электрондук түрдө экен. Автомат коробка. Бияк түшүнбөйт окшойт, а? Түшүнбөйт. Үйрөтүп коюң да. Состояниясы жакшы экен. Мына жерде шпаклёвка бар экен, а, азмы, аза? 280 андан ылый болбойбу? Ой, бул автоматты. Машина каякта болот? Шаарда эле болот. Шаарда эле, а? Болду. Туугандарыбызга байланышка чыга бересиздер телефон номер боюнча. 280 деп да азмас сүйлөшсө болот, а? Болот.
кечин а? Кечинден кийин ичинде оформление кадыр. Оформление. Бул жакшы туган, ийгилик. Андай сой. Десоо жакшы. Так, Солярис боюнча. Мен билишим боюнча 3-чү базар, э? 3-чү базар, э? Болду мынаке. Өткөнкү видеодо да тартканбыз. Кен колуңуз кармап кой. Ушу базар сатылып кетсин. Ден соолугуң жакшы. Шүгүр, шүгүр, шүгүр Аллага. Кепсиз. Өткөн жакшы бе? Шүгүр Аллага. Бир сыйра биздин көрүүчүлөргө калоо тилек, калоо тилек айтып коёюнчу. Мына бардыгыңарга ден соолук, ишиңерге илгири, машина саткандар машинасын сатып алсын ошол. Ден соолук самый главный. Жакшы. Погода кандай? Погода жакшы. Ысык э? Ооба. Сиз го көлөкөгө туруп алыпсыз. Жакшы туугандар, машина боюнча эгерде кызыктар болсоңуздар, ички салонунда бир сыйра көрсөтүп коёюн. Комплектация комфорт полный. Айнек көтөрүштөр электрондук түрдө. Автомат коробка, кондиционер, подогрев передних сидений. Бар жогу таза. Жакшы. Обмен вариант барбы? Обмен вариант жок. Только нальчика. Только нальчика. Болду. Баягында келип атып, мынчасын берем, анан мынча берем дегендер ал. Вариант менен, а? Болду. Ооз только наличкага сатат, билесиздер, бирок машинеси таза. Көрө бересиздер. Басы канча эле? Басы 760, аны түшүрүп берем. 760 түшүрүп берем да. Жакшы. Базарыңыз берсин, ушул базар өтүп кетсин эми. Болду, жакшы. Жакшы. Мында БМВ-бу? БМВ, БМВ. Кайдан алдың тыйынды же кайын жұртың кыйынды дейт кошеп. Так, бул баякы эскисинен окшойт а? 730 э? Ичине отурайлычы. Йо бисмиллахиррахманиррахим. Шеп кандайсыз? Бул машинени караңыздар. Мынакей машина боюнча полный информацияны ушул телефон номерге чаласыздар. Газ, бензин экен, 3 объём экен. Басын айтып коёюнчу шеп. 270 000 экен. Муну караңыздар. Эй. Жазай турган жери жок болчу. Аябай кенен экен эчи. Мынакей бул. Мындай айтканда. Муну жана горловинасы эк астында. Газдын горловинасы, горловина. Тил дагы айланбай калды ысыкта. Акчаларым чачылды. Жана ушинтип бир фитке отуруп 1000 сом түшүп калыптыр. Кайра барып алып келдим. Мындай немени өткөрүп алайын топчусуну. Ой, эми түшпөйт эми. Так, машина боюнча көрдүңүздөр. Алды пятеркага окшош. Жакшы экен состояниясы. Обмен вариант барбы туган? Вариант наличка. Только наличка, э? Мына колго тиерин жакындатып айтып коюңчу. 250-го бересиз. Так, кеч нерсе сүйлөшсө болот, оформленияга. Болду. Туугандар, көрө бересиздер мынакей. Буга кап-кара кылып полировканы берип, мына дискалар өзүнүн БМВ-нын родной дискалардан коюп туруп, э? Жашап. Чек-чейтип айдасаңыздар болот, тонировканы лучше алып салыш керек. Эски машинелерге мындай. Айнектерин жылтыратып алып айдасаңдар, өтө сонун жарашат да. Жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Мына машина кимдики экен? Торнео. Чыгарылган жылы 98 экен, 2 объём 450 000 сом. Скушеп. Состояниясы жакшы экен. Көрө бересиздер. Биз улантабыз. Мында экономичный машинени да тартып коёюнчу. Байка, сизки? Сизки эмеспи? Так, Hyundai Atos дейт. 2007 1.1 автомат экен. Без вложения 430 000 сом. Карап көрөсүздөр, ички салонунда бир сыйра көрсөтүп коёюн. Тап таза экен ичи. Сигнал иштейт экен. Алейкум ассалам. Көрүңүздөр, 01 Бишкекский номер. Состояниясы жакшы экен. Так, улантабыз. Шептер, Audi'ни канча коюп бердиңиздер? 180 000. Арзаны бар экен го туугандар, мына көрүңүздөрчү. Лобовойду алмаштырасыздар. Уложенияларына түшүп беребиз дейт. Эми желательно бир сыйра асы жетиш керек экен, а? Канча жылдан бери айдап жүрөсүз? Жыл эмес, аз эле болду. Сизди каерде көрдүм беле? Ушул жерде, авторда. Ана жерде көрөм. Шепти. Шепти көп адамдар таанып болуш керек. Жакшы. Бишкекте болот а машина? Көлдө болобу? Балыкчыда болот экен, туугандар. Чала бересиздер 180 000. Колго тиерин айтып коюңчу жакындатып. 160, а? Жакшы.
Жакшы 160 миңге берем дейт. Көрөсүздөр. Так, андан кийин мынонду. Ассаламу алейкум. Анас. Сатылды өткөн. А, сатылдыбы? Болду. Биз тарткан машина сатылат. А, болду. Куба байке биздин активный көрүүчүлөрдүн бири өткөндө мына жерде машинасын тартканбыз, ошолой жалыптыр. Жакшы. Жакшы сатылган болсо. Так, мынондо бир Audi 100 турат. Audi 100 а? A6. A6 S4 а? А. Состояниясы жакшы экен мунун дагы. Состояние жакшы, родной класс. Так, 95 экен чыгарылган жылы 2.6 де 450 000 сом. Эшеп колго тиери канча эми? Мен ике алдым. А, бул да сиздики. Э. Мунда бул. Да, канча машинаңыз бар? Бул дагы меники. А, Атос дагы сиздики. Бирок мынау машинанын состояниясы жакшы экен, туугандар. Аябай жакшы экен. Кайрдан болосуз байке? Көлдөн ба? Бияк машина алып сатабы? Я. Машина алып сатабы бияк? Жок, өзүмдүкү. А, сиздикине ошол жак сүйлөшөт, а? Канча көрөсөм колго берер, колго тиер. Канча бир 380. Берөрөс. Болду байке. Эзме жок, э, тарс турсул, э. Тарс эле, э. 380ге болот дейт туугандар. Алып келсинчи дейт мындай. Тыйынын алып келсинчи дейт. Жакшы көрөбөрөстөр. Ийгилик базарыңыз берсин. Мынондо RX турат. Ушунда баасын көрүп коелучу. Маленький, да, ночью видно. Ассаламу алейкум. Алейкум. Шеп кандайсыз? Так, баасы канча болду эми? Lexus RX 300 2002 чыгарылган жылы пар туй аттан. Күн ысыкта тил дагы айланбай калды байке. Чыгарылган жылы 2002 экен, 3 объем бензин, автомат дейт, $8,800. Бирок состояниясы аябай жакшы экен. Мына телефон номер. Ички салон боюнча. Тап таза экен. Ички салон таза экен. Кайсы каналдасың? Э, шеп канча болот эми колго тиери? 8.5 болот. Болушу, э? Ооба. Болушу 8.5 болот дейт туугандар, көрөсүздөр. Жакшы. Нуркейзи деп YouTube'тан көрсөңүз болот. Прямо азыр. Так, улантабыз. Мынондо Mazda 6 турат. Mazda 6. Так, мына кем машина боюнча полный информация. Каринаны канча койдуңуз, шеп? 380. 380 бе? Газ бензин экен, Карина ИЕ дейт, 96.18. Абалы жакшы экен. Канча эми колго тиери? Ток катери. Ток катери 160 болсо. 160 болсо дейт. Карап көрүңүздөр. Каринаны тизип коюптур. Кайсы канал чек? Нуркейжи. Мунусу 400 000 дейт. Бул дагы универсал экен. Мунондо дагы бирөө турат, мунусу седан экен. Мунусунун баасы канча экен, а? Так, мунусу 370 000 сом дейт. Бул дагы 95 экен. Карап көрүңүздөрчү. Карина ИЕ дейт. Окей. Экөө универсал, бирөө седан экен. Так, мунондо дагы бир Nissan Primat турат. Чыгарылган жылы 2001 экен. Машина боюнча полный информацияны көрүп атасыздар. Көк түстө экен өңү. Так, ички салон боюнча. Клим, а, вебаста бар экен, иштебейби, көрүш керек аны. Состояниясы жакшы экен. Күн ысыкта баары көлөкөгө чыгып алыптыр. Яшып. Баягы неме бар го? Айтпайла коет. А, жакшы улантабыз туугандар. Вентос сизге. Так, брат, братан дейт го, ким ал? Номерди көрдүңүздөр? Так, чехолду алып ыргытып бересиздер, башка чехол кадайсыздар. Баасы канча эми колго тиери? 220. 220 болот, а? 220 000 болот дейт.
Көрүңүздөрбү? Жакшы экен. 15-чи куюлма диск. Бул ак свети, мунда дагы бир серебристый турат. Мунун басы канча экен? Колго тиери канча экен, шеп? 290 болобу? Ылдыйрака болбойбу? Ылдыйрака болбойт дейт. Бирок экөөнүн тең состояниясы бирдей эле. Болгону бул серебристый. Карап көрүңүздөрчү. Так, жакшы. Мунун да Golf 3 турат. Оно БМВ-га чейин тартайлы. Golf 3 экен, пробег оригинал дейт. 93.16 монопрыск 195 000 сом. Полный освежённый краска экен. Кеп кызыл кылып краска кылып коёт. Да, арт жагы боюнча. Мына жерге бир буферди коёсуздар. Арт жагы боюнча көрдүңүздөр, таза экен. Бирок сыртыны жакшы жасап коюптур. Так, жакшы. BMW E39. Так, чыгарылган жылы 96, 2.5 дейт, автомат коробка. Мотор M54 экен. $7,800. Колго тиери канча экен, дос? Колго тиери? Цена сколько окончательно? 7500 отдадим. 7500. Обмен вариант. Посмотрим. Телефон номерге чаласыздар. Обмен вариант болот экен. Жакшы экен состояниясы. Эми жасап тур да полный. Брат, можно да показать? Конечно. Окей, сырты боюнча. Кап-кара кылып. Четкий кылып жасап коёт. Телефон все на место поставил. Телефон работает? Телефон нет, не подсоединяли даже его, просто поставили, да? А там... Садыр Жапару можно набрать? Надо подсоединить, попробовать. Жакшы, жакшы. Сасы... Ох, кечересі, дос. Сасы не есть жакшы кене? 08, чуйски. Жакшы, жакшы. Удачи, брат. Удачи, удачи. Так, улантабыз. Мунунда Golf тройка турат. Чыгарылган жылы 93 экен, 1.8 дейт, 225 000 сом экен. Мунда состояниясы жакшы. Тондор, көрдүңүздөр. Бир сыйра көргөзүп бергенге аракет кылдык. Эми силерге жанагы киргенде наркы жагын көрсөтөйлү. Ошол жакта дагы бир сыйра бааларын көрүп алыңыздар. Анан машина машине дагы көп, эл андан көп туугандар. Мына риятты караңыздар. Рияттарда анан элдин баары эле мына көлөкө жакта жүрөт. Көлөкө жакта. Базарга келсең бактыңдан дейт. О, Golf тройканы канча деп коюптур, а? Так. Машина кимдики экен? Канча болот эми колго тиери? 195 берейин деп атам. 95'ке bireyim de otası. Özünüz aydab durdunuz mu? 3 yıl oldu o. Motor cağın bir sıra cuvup tazla olaslar da onlar. Orsça aitken de kak an o yes. Ha? Yakşı. Doğru da. 95 binge birim deyit. Ha, yakşı kuruş dur. Yemi sizlerge bunu ocağın kuruş da ilç. Olacaktan ne maşinler var iken? 260 000 сом дейт. Газ, бензин 96.28 дейт. Срочно деп коюп тур. 0502 44 32 77. Мерс 210 04 Жалал-Батский. Бул не сатылып па? Канчага? Сатылды. Канчага сатылып тур? Я, байкес. Канчага кетти? 390. Э, кимиңизге ишенем эле? 90 га кеттим о, байкал. Тети байкал. А, бияк эмне антып атат а? Не, байкал. Ал 370 кг алалы ғой. Аа. А, жакшы. Ешка сатылыптыр. 390 000 га сатылыптыр. Жакшы, буйурсун. Окей, элдер таза машинаны алып атат уже мына. А, ушул машина өткөн базар турган болчу. Бирок, мотору түтөйт болчу. Мотору түтөйт болчу. Өткөн базар көргөнбүз. Мына Nexia да түтөп калыптыр го бул.
Bu da tütöp kalıptır. Ehe bu ne? Karbüratör be. Audi B4 de 93 2 abiyom deyit. İdeal deyit. Bir kazayın et 360 bin son 0 700 meyen 10 68 55. Sizdeki mi? Aha. Bundan da taza maçlılar var iken de ayı. Karbüratör de canı basıptır. Karanızlar. 10 yıldan beri özüm. Ha 10 yıldan beri mi? Çoto canı dayı da. Mono injektör bol çoto karbüratör almıştık oğlum. Biz problem var. Bol bit. Motorun zaşıtkaları da ordun deken, bu ocakları bar jogu taz eken. Radnoy, vurulgan emes, kuzop, büt radnoy. Büt radnoy eken, bu yerlerinden de görünüp durat tazalar, taz eken. Öte taz eken. Kolga tiyeri kaç eken bayke mi? 310. 310 go berem deyt. Bırak sastayeniyesi bırak. Çiki çiki eken. Yakşı, yakşı. Kuru öğrenciler, telefon numarına çalıştılar buyursa. Audi 80 boşka deyip koyat. Yakşıken. Tak, ulan tağız. Bunu sihir bular kanç olup kalıptır. Sırroçuna deyip koyup dur. 320 bin som eken. 99 deyip. Uşun isterge kursatıp koyunç. Telefon numarına buna ki. Çalasızlar. 320 bin. Tak. Peki, karap görünüzler. Bırak basına acaraşa. Oy, sastı yeniyesine acaraşa. Yakşı. Karap görü öğrestir. Bunu yeşke kança olup kalıptır. Tap taza okşaydı. 300 dizil turbo iken. Görünüzdür. 007 deyit ko. Assalamu alaikum. Kaç eken kol got yeri? İçi taz eken o e? İçi taz eken. Kol got yeri kaç em? 350. Kaç kol got yeri bunda? Tok et yeri. Dargoy öte keng dos eken. Maladese. 350 de. Daha silöş solat ha. Daha silöş solat de çalınızlar. Görünüzler, yakşı, ilgilik, pazarınız versin. Bunun da daha bir tap taza golf 3 turat. Maçta boyunca malumatı kursutuyun. Tak, yaşıl tüştüken. Bunlar perekuplardaki, bunlar toğandardaki. Troika da sizdeki o bayke? O bayke. O bayke. Troika sizdeki ha? A, bir yaktı ko. Yıkı öteğin taz ekene. Kanca ola tem kol gotu yeri? 280 lira gaitin ya sahil. Realni olsa sülöşöz tara. Realni olsa sülöşöz et. Onlar çalıp görünüzdür. Caşıl iken öngü dağı. Yok, cakşıken sastayın yasa. Ayavay cakşı. Bişkek'te ola ta? A, bir yakta kalat iken kuru öğrestler uşul. Bunu 5. sektörü kirgendele. Sol tarafta. Yakşı iken, yakşı, bazarını süpersin, ilgilik. Ulan Taos. Bunu ocakta Nissan Skyline. Buğa. Bunu körgöz böyle koyayım sizlerge. Bunu Passat'ı körsütüyün. Sizdeki bir maşine. Ta, Passat B5 Plus deydi. Probeg original 2001 2 abiyom deydi. Oğalı yakşı iken, telefon numar 0705 11087. Kimdeki iken maşine? Sırtını bırak polirovkanı yakış kılıp berip koyup dur. Himçiskanı da kılıp koyuş gerek bolcu. İçini de juup tazılap. Bırak yakışı, yakışı maşine olu şular dağı. Yakışı, kuru öğrestir. Onda Mazda Primat durat ha. Mazda Primat 2002 iken 400 bin som sura atıp dur. Так, жакшы. Карап көрө бересиздер. Муну эмне? S класс па? Сиз көй башта. Так, 4-3 объём экен. Вопроска. Телефон номерин көрдүңүздөр? Канча жылдан бери айдап жүрөсүз? 4 жыл болду, а?
Завод ери канча болот эми? Охо! Анасы сага. Биягы Москва сити го. Коликти көрдүңүздөрбү? Анасы сага. Я байка. Биягы Москва сити го өзүнчө эле. Так, жакшы. Сонун экен э. Я. Жок, YouTube-табыз. Нуркейжи деп көрсөңүз болот. Светлый салон экен туугандар. Баягы жеңелерибизге келин балдарга алып берсеңиздер болот. Комплектация да жакшы экен. Память сиденья, электросиденья, подогрев полный бар экен. Полти көрдүңүздөр да. Жакшы. Анасы сага. Жакшы экен, молодец. Колго тиерин айтың эми. 5 сом. Тоголок. Тоголок эле кылып коёюн. Тоголок, а? Атак алып чыктым. Абмен вариант болобу? Жок, сатып чыгасыз. Только налык, а? Тондор карап көрүңүздөр. Бир 500 менен келсеңиздер, берип салчудай, мындай дарыгөйү кең экен байкебиздин. Жакшы. Бишкекте болот, а? Болду. Чала бересиздер телефон номерге. Жакшы экен, сасы сегенсиз. Аябай жакшы экен. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Мында сечка турат. 180 экен, 1998 чыгарылган жылы. 1.8 механика дейт. Оолу жакшы экен. Бирок 500 миң деп коюптур. 500 миңге тандаңыздар мына. 500 миң акчаны алып келип туруп же биякта аласыздар, же бул жакта аласыздар. Бир жазып коюңуздар, сиздер кимисин алат элеңиздер? S-класстуу же Сешкану? Экөө тең мерс. Мунун эми высший класс, бул эми блестер. Кичине мындайыраак, ниже класс деп коет. Бирок бул эконом ичине. Бул эми көбүрөөк ичет. Буга бирок газ койдуруш керек. Так, жакшы. Ешка кимдики экен? Машина боюнча информация жазбапсыз. Демек машинага ишенесиз, а? 10 000 доллар. Канча? 10 000 доллар. Охо. 10 000 доллар. 95 2.2 автомат экен а болгондо дагы. Он миң долларлык машинаны бир көрөйлү а туугандар. Болду. 10 000 долларга болду туган. Бу баасы кандай эми? Кандай ойлойсуздар? 10 000геби? 10 000гө. 52 лейда. Не мынчалык эмес да баасы. Көрө бересиздер, жакшы. Базарыңыз берсин байке. Бирок машина таза экен. Мунунда Audi 100 турат. Машина боюнча информация жок экен. Тартып коёюн дедим эле мына. Жанында 210 турат. Вабраска экен. Так, 210 Millennium деп чыгарылган жылы 2000 экен. Объем 2.6 Вабраска дейт, машина боюнча информация. 720 000 сом. Кап кара экен. Состояниясы жакшы экен бирок. Көрө бересиздер. Улантабыз. Мунунда Mazda Capella турат. 626 дейт, пробег 290 000, 2000 жылы чыгарылган, 2 объем. 395 000 сом, телефон номер көрдүңүздөр. Скю. Сиздики байка. Состояниясы жакшы экен. Сүйлөштүңүзбү? Канча баа кылдыңыз? Бере элексиздерби? Бирок жакшы машина болот, Капелла. Канча болот эми оюңуз? Канчага бересиз? Канча? 370. 370 000 дейт окончательно. Да сүйлөшүп көрсө болсо керек эми. Күмүш түстө экен. Жакшы экен. Бирок состояниясы жакшы экен. Так, улантабыз. Мунунда Toyota Avensis турат. Машина боюнча мына полный информацияны бир сыйра окуп алыңыздар. Шеп баасы канча экен эми колго тиери? 520 000 дейт, подлокотник бар экен. Состояниясы жакшы экен бирок. Арткы дискалары, темир диск экен баары жогу. Жакшы, жакшы, өтө сонун.
Öte sonun, öte sonun. Ох, а там новый машина. Так, бимбы дать. Е46. Машина уйдет, полная информация. Так, а чё пекен, ничего не надо, курай или? Жок, жау пекен. Ем был, жаштар алып, айдай турган машина екен. Карап көріңіздерчі. Қарап көріңіздер. 8000 доллар екен. Жақша. Так, мына жұндай туғандар, сіздерге 5-ші сектор бойынша көргіздік, балар бойынша. Балар өте қымбат емес, өте арзан емес. Мындай түшкен машиналар түшіп, көтерілгендер көтеріліп, бір нұққа келіп қалыптыр. Көрдіңіздер. Каналға қаттал лайк басыңыздар, подписаться кнопкасын басып, қоңырауды басқанды ұмытпаңыздар. Сіздерге бұл шығарылышты емес, мынау жердегі корейский автоунаулар. Учурда өте актуальный болып отырат тугандар. Кейінгі видеолардан көрсеңіздер болады. Сіздерге мен Нұрымбет Махаматалиев қызмет қылдым. Кейінгі видеоларға чейін сақ саламатта тұрыңыздар. Игілік барыңыздарға.